Карточка эге турган аппарат, карточка. Мынакей, карточка машина салып койду эмеспи, мына жерден бирди көтөрүп чыгарат. Мынакей, карточка жыксат, мына жерден бирден өзү көтөрүп, алдына алып барып, жанынан тартсаңыз, байке. Мынакей, карточка мага салды эмеспи, чыккандан кийин бул жерге кирет. Мына жерден тырмак, мынакей, мына тиши, ушул карточка бирден кала берет. Болсо карточка каса турган аппарат. Мына жактан карточка касат. Мынанын артында жанакы өзүнүн немеси бар, мындай чогулта турган сандыкчасы бар. Бекитип койсо болду. Мына жерин бураматка киргизет, мына жерден текшеп калат. Мына дөңгөлөк негизги. Анан кийин карточканы бул жактан касып туруп, топуракка ылган мына жерден артына келип эле, мына жерде артында сандыгы бар мынча, ошол сандыкка түшөт карточкалар. Оор жүктөрдү тартуучу таразалар боюнча бизге кайрылсаңыздар болот. Боло турган соколор, төрт корпустук универсал аңтарма. 看，它是把翅膀给展起来了，这个其实是可以放下来的。啊，放下来之后就是一个2米2米。这个是怎么构造？这个我看这个чөп оргон таксасы. Мына жерден чөп орулгандан кийин, мына ана жерде эки тал дулуктун ортосуна кирип туруп, чөптү сыгып, ичиндеги сууларын, чөптүн суусун чыгарып өтөт. Сокко боло берет. И просто бул жерде азыр Кыргызстанда бир ТикТок каналында дайым чыгарылат дал мушу соко. Маягынан жерди оодарды эмеспи, ичине мына жердин үчөөнүн манабу фрезанын ичине окшош топуракты жумшатат да, былкылдапчы топуракты. Мисалы, мынанын калыңы азыр有40公分吧，应该，做这个长度。有。 40公分是吧？ 3到40公分。 40 сантиметр тереңдиги, 40 сантиметр топурак жумшатылат деген кеп. Соко оро неме, 40 сантиметр чукур касып оодаргандан кийин, мына берини көздөй, мына жерин айланып туруп, топуракты ордунда 40 сантиметр топурак жумшатат. Жаңкы башта бирине соко салат, мына андан артынан фреза салат го. Буга фреза салыштын кереги жок, бир соко эки функция аткарып кетет. 普通的犁，普通的耙，我们已经很少做那些产品。 Саламатсыздар, достор! Мына бул көрүп атканыңыздар болсо, көптөгөн байкелер бар, өздөрү шалы оргон жана буудай оргон комбайндарды алат и ал бир 5 сотик, 10 сотик оргондон кийин компас тошуп калып, кайра үйүнө барып төгүп атат. Просто буну кошо алып койсоңор, комбайныңар атыста тынбай иштей берет. Буга комбайндагы аштыкты төгүп бересиңер, бул сразу клиенттердин үйүнө алып барып төгүп берет. Мына. 地直接扒，直接扒。直接扒，扒完之后，狼牙滚儿，把表面的土碾平，但底下还是疏松的，这样可以达到一个保水的一个作用，这非常好的这一把。 Достор, бул болсо алдындакысы тиштери жерге 30 сантиметр, 30 сантиметр тереңдикке жерди айландырып, топурак жумшатат экен. Бул артындакысы болсо жердин бетин, топуракты мындай сылык алетке акелип, бирок асты дагы эле жумшак, үстүн текши түстөп бериш функциясы бар экен. Ассалому алейкум, Базар баасы каналыбыздын көрүүчүлөрү жана катталуучулары! Биз бүгүн сиздер үчүн Кытайдагы эң бир чоң айыл чарба техникаларынын түрүн чыгарган бир чоң заводко келдик. Ушул заводдо кандай техникалар чыгат, кандай иштер жүрөт, кайсылар өлкөлөргө экспорт кылат, сиздерге бүт үстүрттөн жалпылап көргөзүп коелу. Анан кийин сиздерде суроолор болсо. 下料，对，下料，所有的环节都是我们自己加工的，包括这个切割，后面的一些折弯工序，还有咱们这个喷塑，喷塑工序，这相当于让它。Кандай экен, жаңы жаңыдан ачылган жерлер бар го, жерлер таш болот го. Бул сразу газ туруп, жерде 40 санти, 50 санти качат, кеңишет. Мына түшкен топурагы калат экен, ылган ташын терип чыгат экен. Таш жердин топурагында ташын ылгай турган экен. Адатта кээ бир жерлердин таштары 10 санти, 15 санти таш бар го, жер айдаганда мынча сокулар сынат го. Бул сразу уже 50 санти, 60 сантикача жерин алдап катырып, топурагын ылгап туруп, ичиндеги таштар, чагылдарды ылгап турат экен, ылгап турат экен. 普通的以及普通的坝，我们已经很少做那些产品。但是有订单。 Анан кийин бул кандай деген, мына бул 1 метрдеки мына кичигирээк жерге болсо, ошол жердеги таштарды ылгап чыгат. Топур шагыл алдынан кала берет. Мына артындагы жерине таш бар го, чоң, мына жака ылгап түшүрөт экен чалма таштарды, топурагын түшүрөт. Болсо жакы жердин, жаңы ачылган жерлердин ташын ылгай турган. Мурун бирден терет го, теришке керек жок, сразу жер айдаганда эле кете берет болот экен. Ар кандай размерлери бар экен да. Ар кандай размери бар. Баалары ар кандай? Мына бул 1 метрлик, мына 1 метр 50, мына 1 метр 80, ушунун ар кандай модели бар экен. 这个就是加这个这个运输之后，停到这个里边，然后通过这个叫那个角楼，它进行一个转角度，把粮食输出。 Бул болсо ачтык ташый турган үч дөңгөлөктүү муравейлер. Буну кандай иштетет дегенде, буну атыздарда жакы буудай оргон комбайндардын кампасы тошуп калганда, сразу ушуну айдап алып барып, комбайндан түз төксө болот. Ал эми буну түз төгүп, комбайндын өзүнөн комбайн атызда иштей берет. Бул болсо аштыкты ташып, атыздан үйүңөргө барганда, мына бул жер ичинде аштыктар. Бул жерден төгүп, өзүңөрдүн кампаңарга төгүп бере турган функция сыяктуу. Бул только шалы, буудай, жүгөрү, бурчак, ушундай аштык түрүн ташып турган үч дөңгөлөктүү муравейлер. 咱们看一下其他的。你还做视频号啊？啊？你还做这个抖音这一块的？我做的是国际版的 TikTok、Instagram、YouTube、YouTube、YouTube，然后 Facebook、Telegram。对，你那个方。 加肥运粮车可以转出肥料，可以转出粮食，这个是吧？对，你只要把肥料放在里边，还有那个施肥机嘛，可以直接到施肥机里。就是那个收割的机械放在里面。对对对。好大嘞！这个都是手做的是吧？Көптөгөн байтер бар, өздөрү шалы оргон жана буудай оргон комбайндарды алат. И ал бир 5 сотик, 10 сотик оргондон кийин кампасы тошуп калып, кайра үйүнө барып төгүп атат. Просто буну кошо алып койсоңор, комбайныңар атызда тынбай иштей берет. Буга комбайндакы аштыкты төгүп бересиңер, бул сразу клиенттердин үйүнө алып барып төгүп берет. Мына бул аштык ташый турган үч дөңгөлөктүүлөр. Эгер кимге ушундай керек болсо, байлансаңар болот. Бул өзү отдельный үч дөңгөлөк чыга турганы бар, жана дагы ушундай тире турган, сүйрө тургандары бар. Бунун дагы бир артыкчылыгы, артынан мына жерден атызга угут сепсе дагы болот. Угут дегеним жанагы кык бар го, кык чечат, кык, кум, шагыл чачса болот. Биринчи функциясы. Экинчи функциясы, мына үстүндөгү турат эмеспи? Бул үстүндөгүсү мындай кетип, мынакей, мына бу. Ичине аштык төгүлдү эмеспи? Ичине аштык компания төккөндөн кийин буну складка барган кезде аштыкты мына жерден компанияга окшош компасына төгүп берет. Эки функциясы бар булардын. Кык чачкал да болот, аштык ташыгал да болот. Ооба да, ооба да, мынакей. Ушундай кыркыратат. Алдынан түшөт. Анан кийин мына жерде бекитет, бул ичиндеги аштыкты мына жерде шороп туруп, аштык чыгарат. Маселен, буну менен бар го, кумду кылса да болот. Мындай таза кум акелдиби, кумду акелип төгөт, маяк үстүгө төкмөк болсо, ошол жерден эле кумду чыгарып төксө боло берет. Ошол функциясы бар. 就平整土地的。还是我们自己。多是你们自己做的。这个农场，从2米到4米宽度都可以。哦，这个平地机，对，平地机。我这个看过，好像我看过。看过是吧？对。Бул болсо мына жер ачат го, жаңадан ат ачкандар. Жер кырып, жер түстөй турган. Жер түстөйт. Жер түстөй турган аппарат, ооба. Мына жерде өзүнүн цилиндри бар, мына жерде мына жердин бийиктигин мынаны. Мына жерде дөңгөлөк бар эмеспи? Мына цилиндр аркылуу мынаны эгиздетип, пастатып, жердин өлчөмдүү түз чыгышын сразу теңшейт. Градус бар, цилиндрлик бар, мушундан тарткан сайын мына жерге басат, мына жерин көтөрткөн сайын мына эгиздейт. Өз автоматически түстөй турган түрү жер кыргычтын. 这是一些梨啊，这一个准备发货了。梨。对，一些基本的一些农具产品。因为这是做了一个梨旋一体机。那个梨是吧？对，加上梨，加上那个旋地的。旋地。对。这个不是那个啥嘛，翻卷的是吧？这个旁边的这个夹子是干嘛用的？这个，这边的啊，这个是放那个，我给你找视频啊。嗯，这边一行四个了。还可以旋地，可以哦，就是这个是吧？对，懂了，懂了，懂了，懂了，懂了，懂了。你这个做工厂代工，那个绿色就是给他们代工的。这个也是你们给人家，就是我们给加工的做的啊，是吧？对，粉碎的那个。对，这个是小撒粪车，这个固体的粪水啊，从这个里边传输到后边来，然后通过抛洒进行一个施肥的一个作用。 Кыча турган машина экен мына бул. Кычачкан, кычат го, топурак чачканчы, мына ошонуку. Ал эми мына болсо жаңкы бул ошо айттымбы? Кык чачкан. Кык атыстарга кык чачасыңар, таш чагы чачканы. Бас айтып өттүк го алдында, ошол эле түрү да мына бул. Анан мынау болсо, анан кийин мынау чоңу болсо туугандар, видеолорду көрүшүңөр мүмкүн. Туугандар, мына болсо көрүп атканыңыздар болсо, такыр видеодо көргөн болушуңуздар мүмкүн. Мына Европа мамлекеттеринде, Германия, Францияларда чоң типтеги силустарды ташыгандар ушундай техника менен кетет. Бул 200 ат күчүндөгү 150ден жогору, 180ден жогору тракторлор 200гече. 400 ошол трактор сүрө тургандары булар чоң каматтарга сүрөсөңүздөр болот. Только силус ташый турган, аштык ташый турган прицептер. Чоң типтеги. 这边到农忙季了，这些东西用的很多。用的很多。对，这些都是产出来了。这个都是那个粪那个。对，撒粪的。